Улуу деген сөз бул бир гана Аллага татыктуу. Алла татыктуу улуу деген сөз. Улуулук бир гана Аллага татыктуу, тиешелүү. Мектептерге ыйман сабагын киргизишибиз керек да. Анткени биз ошондо бүгүнкү күндөгү күндүн проблеманын биз тамырынан кырткан болобуз да. Баягы ислам университетин бүткөн билимдүү, жогорку билимдүү кыздар, балдарыбыз бош жүрөт азыр. Ушу 1000ге жакын мугалим болчу балдар бар экен. Ошолорду баягы сабак бердирип, анан кийин бир динде өзүбүздүн баягы муфтияттын направлениясы менен алып кетсек, ошондо бир 10-15 жылдан кийин, анан кийин баардыгы бир нукка түшөт эле деген менин бир оюм бар да. Бул жашоодо таза жолду танда, мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей бул өмүрдө күйүп, эмгегиңди элиң үчүн арна. Жалкоо болбой, кайрат күчүң барда, чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. Өкүнбөлү өткөн ишке кайра, кор дүйнөгө берилип байланба. Атың өчпөй жашап кылымдарга, баштаган жолуңдан эч тайманба, из калтырган жүрөктөн урбардан. Жарык болуп күн нурундай тийсең, жан дилиңден бул жашоону сүйсөң, жалп деп анан өчкөнүңдү жалын. Бул учурлар кайрылбаган ирмек.